Жашоо жакшы. Классташтар, эске түшөт биз олтурган парталар, бизди окуткан эже менен агайлар. Эскеришет окуучулук күндөрдү, өтсө дагы бир топ жылдар арадан. Биз картайдык, жетимишке жакындап, жаштыгыбыз бизден кетти алыстап. Куттуу болсун 50 жылдык мааракеңер, арта берсин ырыскы берекеңер. Кош келипсиңер 50 жылдык мааракеге. Топтошуп алып топ жапкан, эстеймин ошол күндөрдү, бирге олтуруп партада, бирге олтуруп партада сырдашып бирге жүргөндү. Классташтар, эстен кетпестен, жүрөгүм сыздайт эстесем, жүгүрүп ойноп жүрчү элек мектептен алыс кетпестен. Чыныгы жүздөр менен, чыры жок сөздөр менен, жаркырап күлүп турган жайнаган көздөр менен жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен, эң жакшы тилек менен, кучактап бекем кысып, кубаттуу билек менен көрүшкөн кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Амандык болсун дешип, бөксүлөр толсун дешип, байырлап башыбызга бак дөөлөт консун дешип, бар болсок кандай жакшы, бар болгон кандай жакшы, бар болсок кандай жакшы. Өйдөдө өбөк болуп, ылдыйда жөлөк болуп, туугандар жай турмушта жакшылык себеп болуп, жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Ушул кечебиздин, ушул майрамыбыздын катышуучулары, кош келипсиңер! Майрамыңыздар менен баарыңыздарды! Жакшылык иштерибизди Аллахым өзү оомийин деп, дагы жакшы иштерин буйра берсин. Көңүл өткөрүп алайлык, жүз көрүшүп ушинтип турабыз. Кош келдиңер, узактан келген меймандар, аяк бияктан келген меймандар. Бизди Алла Таала насип кылып, ушинтип жүздөштүрүп отурат, кимибизди болсок дагы. Ассалому алейкум, классташтар! Мына бүгүн биз, Кудай кааласа, 50 жылдык уюштурулган Таалага чоң чексиз каалоолорду каалайбыз. Тынч болгула! Ассаламу алейкум, урматтуу классташтар! Бүгүнкү мына ушу биздин 50 жылдыгыбызга баарыңыздар кош келипсиздер. Алысты алыс дебей, жакынды жакын дебей, куда алыстан Кара Балтадан келип батырып, тынч аман мына ушунда баардыгыбыз жакшы ишти өткөрүп алсак, мына ушу жүз көрүшүп, канча жылдан бери көрүшпөгөн классташтар менен көрүшүп, мына ушу баарыңыздардын классташтар. Кычкырбай жанып алайын. Ассалому алейкум, урматтуу классташтар! Мына бүгүн 50 жылдык күнүбүзгө 50 жыл болуптур. Ушул 50 жылдык юбилейди өткөрүп жатабыз. Баардыгыңыздар кош келипсиздер! Алыстан, жакындан келгендер, кош убак болуңуздар, ден соолугуңуздар чың болсун. Дайыма ушундай ойноп күлүп, небере көрүп, чебере көрүп, тынч аман ойноп күлүп, карылыктын күнүн көрүп жүрө бериңиздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух! Урматтуу классташтар, Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи салаваттар болсун. Сахабаларына, жолу жолдаштарына саламдар болсун. Алла Тааланын ирадасы менен Аллага чексиз шүгүр. Бүгүн биз көптөн бери күткөн кубанычтуу күнүбүзгө чогулушту Алла Таала насип кылды. Баарыбыз жерде чогулуп, ушул күндү көрүүгө чогулуп отурабыз. Алла Таала ушул ишибизге рабаж берип, акырына чейин кандай максат тилектер болсо, ушул тилектерге Алла Тааланын баарыбызды жеткирген болсун. Алла Таалам баардыгыбызды жакшы насип кылсын. Күмүш айга Алла Таалам шыпа берип, биздин дубаларыбызды, бала чакасын дубасына тез сакайып кетсин, Алла Таала насип кылсын. Баардыгыбызды Алла Таала ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух! Урматтуу классташтар, 50 жылдык мааракеңер кут болсун! 50 жылдык мааракеге кош келдиңер! Баарыңарга узун өмүр, чын ден соолук, бак таалай каалайм, бактылуу карылык берсин. Алла Таалам дагы 60 жылдык юбилейди өткөргөндү насип кылсын. Алла Таалам жакшылыктарыңа напак кылсын. Кош келипсиздер! Баардыгы кирди. Кел, отура бер. Садода жокпу? Садода да келмейт. Кел, отура. Урматтуу классташтар, балдар, мырзалар, айымдар, силерге ушундай аталган бир соога бар эди. Шорпонун алдынан, көчтүн алдынан ушуну силерге таркатып коелук. Таркатып жүрө бериңиз. Аягынан бере беребиз. Айымдарга кете берейин. Бере бер, бере бер балдарга. Биягында мен кыздарга бере берейин. Эжеке. Садаканын алдына коюп коеюн. Ким жок? Эмне ол неме дейт? Мына кимдей барбыз? Сизде эмне аласыз? Ал аякта. Бияка берем азыр. Жүр. Жеттиби бияк? Бияка. Бар, отур, отур. Кармап мен карайын, садакаска тийди. Мына мен алдым. Мына сизге. Мына Дүйшекеге. Мына дагы ким бар эди? А, Усман. Мына сизге. Дагы кимдер болду? Өзүң алдың. Алдым ана. Отура бериңиз, сиз жогору жака. Коюп тур, коюп тур. Аарытып, кыйналбай, кысталбай келипсиздер. Аллага шүгүр, сиздерге биз баарыңыз ыраазыбыз. Келгендигиңиздер үчүн эле ыраазыбыз. Мындай жерде адам келеби, келбейби деп ар кандай ойго түшөт экен. Анан келгенде сүйүнүп, баарыңыздарды көрүп өтө кубанычтабыз. Ушу баарыңыздарды сүйүнүп менен кошулуп отурабыз. Аллага шүгүр. Бизди урматтап келди деп ойлойбуз да ушу сиздерди. Биздин урматыбыз өткөн адамдар келди деп ойлоп калды. Эми мына ушунда Орозгүл жеңем бир буюм берип жибериптир, өзүнүн бирге чоңойгон, бирге өскөн жана негизинен азыр эми ушуну уюштурууда бизге аралашып жүргөн биз эле айымыбыз бар, Айнаш айымга мына ушу подарканы ушу жеңемдин, мага жакын жеңе бар, жеңемди классташ атынан тапшырып коеюн. Калганыңыздарга саламын айтты, видеодон жөнөтүп тургула деди. Баардыгыңыздардын келгениңиздерге ыраазы. Эми ал киши шоорлоп ошо сүйүнүп отурат, сүрөтүңүздөрдү көрсө о сүйүнүп калат. Өзү да акыры чыдабай сүрөттөрүн да жөнөтүптүр, анан көрдүңүздөр. Алла Таалам Банда видео чыгарып койгун, тарткын. Жалпы эле канеке бир Пата берип. Пата берип коюңуздар. Азыр ушу хадия бергендерге пата берип коюңуздар, анан кийин тамагыбызды баштайт. Сиз биз айтайык, сиз бериң, аксакалыбыз. Ушу хадия, бизге хадия бергендерге дубаңызды берип коюңуз. Берген хадиясын Алла Таала кабыл кылган болсун. Ушул классташыбызга ден соолук берсин, кудайым, күч кубат берсин. Аллахтын дары жакшылыктары болсун. Аллах казынасына шыпа берсин. Я Раббым, мына ушул классташыбыз балдарын, неберелерин күн көрсүн, болсун, аман болсун. Аллахтын баардык жакшылыгын каалайбыз. Аллахума салли ала Мухаммад. Подаркалар берген белектери көбөйсүн, ден таза болсун, Кудайга байбиче болуп жүрсүн, көп болсун дубалары. Ана эмесе тамакка карай бериңиздер. Мына ушунан эми аксакалдар сөзүбүздө. Мына аялдар. Мына бул аялдар жактыкы, өзүңүздөр эми аксакалдаштырып. Өздөрү билет. Катыр келип. Эки эки деп карап. Достуш бар болуш керек. Мага жетпей калды. Азыр канча? Мында азыр 15. 20 экен. Мына аяк айтты. Ана бермей. Кызың албайсыңбы? Жок, силер алсаң. Урушпай, мушташпай, талашпай. Ayağınızdan da bir ecemiz var. Çok kişiye taşlar böyle. Aynaşka tut kula. Hacı alıp durana. Yok kızım ya. Kızım alsın bir ece. Aynen al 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 al. Şöyle anlaşacağım bak. Ay yem kalganı alaverin. Katarını kelelerinizde. Yok yemek Yok, siz yok. Yaşка карап ана озандан биз алабыз. Yok, alın alın. Alın alın derler. Урушпай, мушташпай. Дедим го десең. Ала бер, ала бер. Бемеле. Усман да. Усман тек шаары. Ha, эми Эми жок, бери чоң ала кел, катар эле окшош эле ала. Ала бер, катар эле. Окшош эле. Алды. Мен не кылып коеюн? Ал. Дагы бир көр. Азыр алып алган, кийин үмүт кылып. Ал, ал, ал. Ой, жок. Ой, мен. Ой, асыкпай чай ичкиле. Чачыкса алдыңа кой. Ye, niye? Yetekke sana ver. Yetek, yeteğe sana ver. Чайдан коеюн, не пияла бериңиздер. Аякта коём. Бүт эле кулак укуган эле окуган. Чай коеюн, чайдан ичиңиздер. А мен конок, Чуйду конок. Конокмун мына чуйду. Жата берет. А жата берет. Бир тойдо бир эле конок болот, бир күн эле. Чайдан коеюн, чайдан. Эч ким укпайт. Чай ичиптир. Баардыгы эле чай. Жүздөн деп экеш күйөт. Өгөй жакшы болот өзү. Патталар да тийди, биринчи келген экен. Патталар тийди. Ооба. Акмат Төш кийин калыптыр. Тай болсо да биринчи келди деген. Ата эле кошкорго кое эле, койсо биринчи келет эдик. Аспаз бар. Аспаз бар, анда багыр. Кошкор койбойт. Акмат Төш кийин калыптыр. Учуму вообще эле кийин калыптыр. Ассаламу алейкум, урматтуу классташтар. Куш келипсиздер биздин ордолуу ош жергебизге. Мына Алла Тааламдын ирадасы менен Алла Таалам буйруп 1973 жылы Мургаб районунун центриндеги номер биринчи мектептин 20- выпуска бүтүрүүчүлөрү Ош жергесиге чогулуп жатабыз. Ордолуу Ош шаарында өзүбүздүн 50 жылдык мааракебизди өткөрүп жатабыз. Ушул мааракеге келген жалпыңыздарга терең ыраазычылыгымды билдирип, кош келипсиздер деп айтмакчымын. Урматтуу классташтар, мына эми ошол балалык менен коштошкон жылыбыздан ушул жылга чейин 50 жыл өтүп кетти. 50 жылда Алла Таалам баардыгыбызга жакшы тагдырларды насип кылган экен. Бирге жүрдүк, бирге көрүшүп, ойноп күлүп, дайыма баарлашып жүрдүк. Ушул быйылгы жылгы мынакей 2023 жылы өткөзүп жаткан чогулушубуз бул төртүнчү жолку чогулушуу. Биз буга чейин төрт жолу, 10- классты бүткөндөн кийин төрт жолу чогулдук. Биринчи жолугушуубуз өзүбүздүн Мургаб районунун Жамантал өрөөнүндө болуп, ошондой 2 күн той тойлоп, бири бирибизди бирибиз коноктоп, мургапчы жердештерибиз бизди коноктоп, ошол жерде өткөзгөн болчубуз. Андан кийин 25 жылдык дегенди өткөздүк. 25 жылдыкты Алчор жергесиндеги Баш Күмбөздүн Кара Дөмөр айылында Кошташ деген жерде өткөзгөнбүз. Мында өзүбүз Алчордун балдарынын, ошол Алчордон бүтүргөндөрдүн күчү менен алты үй тигип, ошол алты үйдө коноктоп, 3 күндүк конок көрсөтүп, жалпы ошол жерде тарап, бири бирибиз менен баарлашып өткөнбүз. Андан кийин 45 жылдык дегенде ушул Ош жергесинде чогулуп өткөнбүз мындан 5 жыл мурда. Эми мына акыркы чогулушубуз болбосун, бирок ушу азыркы күндө акыркы болуп турат. 50 жылдык мааракебизди өткөзүп жатабыз. Мына 50 жылдык мааракебизге ошол мезгилде бүткөн 60тан ашык окуучулар бүткөн экенбиз. Жалпы биздин класста окуп өткөндөр жана жалпы Мургаб району боюнча. Кошулуп Көнө Коргон жергесинен, Ыранкөл жергесинен, Аличор, Каракөл, Алай жергесинен бүткөндөр жалпы кошулуп, азыр ушул жерде 32 классташыбыз жалпы чогулдук. Мына ушул жерде чогулуп, бүгүн, эртең, бүрсү, 3 күн жалпы чогулушта болобуз. Биринчи күнүбүз бүгүн манеки бул замандан өтүп кеткен классташтарыбызды эскерип, Куран окутмай күн. Бүгүн ошол кишилердин урматыга ушул жерде казан асып, Куран окуп жатабыз. Эртең Оомат чайканасында кечке чейин баарлашып отурабыз. Ал эми үчүнчү күнү болсо Салкын Төр деген Ак Буура дарыясынын боюндагы эс алуу жайга барып, ошол жерде өткөзмөкчүбүз. Бүгүнкү күндө жалпы эле ушундагы 32 классташыбыз чогулдук. Эртеңки күнү ар бирибиз жубайларыбызды алып, 64 болуп барабыз, кудай кааласа. Ал эми үчүнчү күнү болсо бирден, экиден небере чогултуп, 90, 100дөй киши ошол жака чогултабыз. Алла Таалам бул күндөрдү жеткизген, бизди жеткизди, ошого шүгүрлөр айтабыз. Алла Таалам эми дагы мындан нары жакшылык күндөрүн көрсөтө берсин. Жалпы классташтары менен эсен амандыкта жүрө берелик. Баардыгыңыздарга, келгендериңиздерге терең ыраазычылыкты билдирүү менен ушул сөзүмдү сүйлөп жатам. Жана алыстагы классташтар, баардыгыңыздарга бизден жалындуу салайм. Эми шарт ушундай болуп калды, кээ бириңиздер келе албай калдыңыздар. Мурга, айрыкча Мургаб районунда жашап жаткан 20дай классташыбыз Ыранкөл жергесинен, Альчор жергесинен жана Мургаптын центринен, Көнө Коргондон келе албай калдыңыздар. Сиздер мындай ислам дили менен айтканда үзүрүңүздөр бар, бирок сиздер дайыма биздин көңүлүбүздөсүздөр, биздин жүрөгүбүздөсүздөр. Ушу сиздерди катышкан деп эсептеп, сиздер менен биз биргебиз. Алла Таалам эми сиздерге да үй бүлөңүздөргө бакыт келтирсин, тынч аман жакшылык күндөрдө жүрө бериңиздер, жамандык көрбөңүздөр. Кудай кааласа, дагы 55 жылдыктардабы, 60 жылдыктардабы учурашып каларбыз. Алла Таалам негизи баардыгыбызды ынтымакчылыкта жамаа кылып учурашууга мүмкүнчүлүк берсин. Менин кааларым ушул. Болду, оомийин эмес, кана. Дастарханга. Анан Жээнбай. Оомийин. Я Rahman. Allah'ım bereket versin. Su uyuşturulan bizim kurdaş baştaşlarımızla Allah razı olsun. Tınç bolunuzlar, aman bolunuzlar. Birbirlerimize intimasımız devlet olsun. Başımız bizim başımızı biriktirip uyuşturmanıza çok rahmet. Allah razı olsun. Barınızda tınç olsun, aman bolunuzlar. Evet, söylemenin koşulları, koşumça var mı? Башыңыздарга барака берсин, башыңыздарга дөөлөт берсин. Алла Таалам эли журт, тууган урук, классташтарыңыз, ата эне, бала чакаларыңыздар менен тынч болуңуздар. Алла Таала жакшылык күндөрүнөн ата жамандыктардан Алла Таалам сиздерди сактай көрсүн. Таштайм. Ана балдар. Акман, балдар. Yollarına kılgan кайык ушул Алла кабыл этсин. Ушунун шарапатын баардык өзүңөргө насип этсин. Ушуну кыямат күнү болуп, силерге ушу бакытты ала берсин. Ар кандай жакшылыктарды өзүңө насип этсин. Айткан келсин. Кызматын көргүлө, кыздарыңын кызматын көргүлө. Мына ушундай ынтымакташып, мына ушундай жакшылыкты насип этсин. Ушу күнүбүзгө келип, мына ушундай бизди кабыл алып, мына жүргөн мына досум үй бала чакасы менен тынч болсун, жакшылык чын ден соолук берсин, бакыт алы эмне жакшы кызмат кылган, ушундай чуркап жүгүрүп жүргөн, ушуларга далалат чыккан баардыгыңарга Алла Таала чын ден соолук, максатыңарга жеткире. Ата артып алыстан келген, тынч аман эрте бир күн ушунда туруп, кайтып тынч аман үйүңөргө жетип алгыла. Ушундагылар тынч аман дагы болгула. Жакшы күндө Алла машина ак достуктун жолугун насип этсин. Мына ушул Сарколубуздун патирини элестетип, Сарколду элестетип, Сарколдо жүрөм, ушу патирларды зеттеп. Жээнбайдын келини менен үкасыга да дубаңарды берип койгула. Ушундай патыр жапты, атайы патыр жаптырдык. Барака берсин, дендерин таза койсун, бала чакасын күнүн көрсүн, жакшылыкта жүрө берсин. 60 жашка келгенде да бизге патыр жап. Ушул нерсени биринчи уюштурушка себепкер болгон балдар менен айнашка Алла Таалам ыраазы болсун. Ушунун баардыгыбызча Алла Таала ушул дилге салып, ниет этип турган мына ушул нерсе бириктирип, канча бирибизди көрбөгөн, бирибизди тааныбаган адамдар мына бүгүн таанышып, ушул жерде бирге отурабыз. Булардын баардыгы Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана бизге мындай хадия кылып, өзүнүн жанына берген аяшка Алла Таала эки дүйнөсүндө бактысын, жаштарын насыйп болсун. Ушундай кызмат кылгандардын баардыгы Алла Таалам жакшы жана үй ээси Көчкөнбай теңчүгө өтө чоң ыраазычылык билдирет. Үй берди, кызматыбызды болушунча кылды, колунан келген иштердин баардыгын кылды. Жана мына уюштуруу мүчөлөрү бар деген булар жерде атап отуруштун кереги жок. Ушулардын баардыгы Алла Таалам жакшы, баардыгыңарды Алла Таала үй бүлөңүздөр менен, бала чакаңыздар менен, небере чеңиреңиздер менен, тууганыңызды, эл журтуңар тынч аман жүрүп, дагы ушундай жылдыктарды өткөзсө, Алла Таала аманатыга мустафа баарыбызды жеткирген болсун. Жана баарыбыз Алла Таалам жакшы насип кылып, биздин арабыздан өтүп кеткендердин Алла Таалам жандарын жайлан жаннаты кылсын. Мына ошо окуган азыр Куран тиловатында бизден ошо атын атап айтмакчыбыз, мына тизмес жазып койдук. Ушул кишилерге Алла Таала биз чын дилибизден окуп, чын тилден кылган дубаларыбызды Алла кабыл кылып, ушул кишилердин рухтары бүгүн күнү ушундай шаттыкка бөлөнүп, биз мына ушул жылды өткөргөнгө чейин жана мындан кийин аларга Алла Тааланын жаннатынан жай берсин. Жана баардыгыңыздарга аманатка мурса коюп, баардыгы жакшылыктар насип кылсын. Арабызда мына эми Алла Тааланын ооруп кылган Күмүшайга Алла Таала шыпа берсин, жакшылыктар насип кылсын. Жана бизге ооруп келе албай калгандарга да Алла Таала шыпа берип, кийинки немеге чейин дагы мүмкүнчүлүк жакшы болуп, Алла Тааланын эмри, Алла Тааланын колунда биздин арабыз кошун Алла Таала насип кылсын. Баардыгыңыздарга ден соолук, жана келгендериңиз сапарыңыздар сапар болсун, сапарыңыздар бекатар болсун, сапарыңыздар байсалдуу болсун. Ушу бизге ат аарытып, ушундай бизди деп баардык элдип келгениңизден баардыгыңыздар Алла Таала ыраазы болсун. Үй бүлөңүздөр тынч, кимиңиздер кандай ниет менен жакшы ниет менен, ушул ниетиңиз Алла Таала баардыгына жетип, баардыгыңыздарга балдарыңызга Алла Таала кандай жактар насип кылса, силер баардыгыңыздарга ошондой жактарды Алла Таала насип кылган болсун. Анан урматтуу айымдар, мырзалар, дагы бир сунуш, бир дагы гап неме кошуп койсок деген бир ниетибиз бар. Дагы 55 жылдык, 60 жылдык деген алдыда эми насип кылып көрсөтсө, жеткирсе көрөйлүк. Ого чейин ошо 5 жылды күтпөй, колубуздан келсе, ар жылы бир мезгилде неме кылып жолугушууну эңсеп, жолугушуу уюштурсак кандай дейсиңер? Кимдин күч кубаты жете турган болсо, кийинки жылы эме кылсак, Чүйгө барайлыбы Балтага? Чакырса эле барам. Ülkesine de bir Bir жылда бир жолугушуу. Көкөн чакырса эле барам мен. Kur'an okusunlar. Кымбаттуу классташтар, мына чогулуу уюштурган уюштуруучулар, баардыгыңарга рахмат. Мына чогултуп, баардыгыбыз менен үз көрүшүп, дидар көрүшүп отурдук. Рахмат келгендигиңерге, келген кадамыңарга ыраазы болгула. Ар кимибиз ар жердебиз азыр. Бирге окуган күндөрдү эскерип, бирге отуруп, бирге чай ичип, бирге сүрөткө түшүп, ушунеттик. Рахмат келгениңерге. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, шүгүр айтам Аллага. 60тан ашканыбызга шүгүр, 70ке жеткенибизге шүгүр, Аллага шүгүр, Аллага шүгүр. Алла сыйлады бизди. Мана бүгүн чогултуп, мына ушундай дидар көргөзүп отурдук, дидар көрүшүп сүйлөштүк. Рахмат. Мана кыздар болсо эне болдук, балдар болсо ата болдуңар. Аллага шүгүр, Алла бизге бак берди. Мана кызымдын кызын жетелеп, кымбаттуу тайны болдум мен. Уулум жетелеп, урматтуу эне болдум мен. Аллага шүгүр, шүгүр айтам Аллага. Келгениңерге шүгүр, шүгүр. Эл жерибизди сагындык, туулган жерди сагындык, тузу суун сагындык. Аллага шүгүр, Алла насип кылса барарбыз, тузу суун ичербиз. Болуңар, тынч болуңар, бала чакаңар менен, небере чеберелери менен бактылуу болгула. Саркоман салам силерге. Азыр сол айтып, дуаны айтып кой деген бала. Эми дагы тынчатылды. Алла Тааланын ирадасы менен биздин арабыздан өзүңүздөр көрүп классташыбыз бул ааламдан өтүп кеткен экен. Өздөрүнүн убактысы жеткен, Алла Таала берген. Бир катар окубай туруп, анан Куран окуй кандай Куранда ошондой дейт да, ошол адамдарды атасы деген жер бар да. Турумтай, Темир, Аскаров, Туратбек, Камаров, Багыш, Беккелдиева, Тажхан, Турсунбаев, Коңурбаев, Касымов, Ысла, Болшекова, Базаргүл, Карыбеков, Эсенбай, Гүлжигитов, Кубатбек, Гүлжигитова, Бурул, Турдиев, Амит, Султанбаев, Турдали, Сердар Турдубаева, Көкөнбеков, Айылча, Маматбаров, Харбек, Токтогулова, Атымбек, Турдукулов, Шерали, Исмаилов, Заир, Алиев, Мирач, Мамасейитова, Кумар, Нурбаева, Нурбай, Жаанбай, Кудайбердиев, Муса, Исманов, Тавыш, Байботоева, Чынар, Акынбаев, Сабыр, Эргешбаева, Аккыз, Адиева, Катча, Талканчиев, Рахман, Бактияров, Зумар, Мырзамамбетов, Арабжан, Сайпов, Халил, Бекбаев, Султанбай, Исакова, Гүлбар, Байботоева, Коңур, Карымкулова, Токтогул, Турдубаева, Жумагүл, Арзыбаева, Жамбы. Куранда أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ya Rahman ve Rahim. Peygamberimize, kurdaş kurucularımızga, dostlarımızga Amin. Allah'ım şuların kılamızdan keçir. Kavrulan nurga verip nurzattır. Ya Allah'ım şurada keçir. Ver. Rabbana atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ya Rahman. Hüseyin Temsil'den 38 adam kettin aramızda. Hüseyin Temsil'den 38. Benden 38 olsun. 38 adam kettin. Аллаларға чексиз шүкірлер болсын. Аллаға шүкір, мына бүгін классташтар 50 жылдық өткізіп жатамыз. Сонымен қалап кетейін, классташтарға үй бүлөсү менен, небере чеберелери менен тең чаман өмүр сүрүп жүрө берсин. Баардык жакшылыктарды Алла Таала насип этсин. Жакшылыкка жакын болсундар, жамандыктан алыс болсундар. Дагы ушинтип ойноп келип жүргөнгө Алла насип кылсын. Эми азыр мананда жалпы эле классташ экенбиз. Эрте жубайларыбыз калыпташканда дагы булар күнүгө эле той кыла береби дегендей неме кылбасын дегендей мааниге келдик да, сиздерге объят этип коелук. Эми жыл сайын уюштуруш кыйыныраак эле. Муну мен эми мананда оштогулар ошто отурабыз, сиздер өзүңүздөр чүйдөгүңүз чүйдө башка жерде. Макул дейсиз. 54-жылгылар бир жыл чакырсын. Уюштур. Бирок 54 азыраак экен, 54 менен 55 кошулуп уюштуруп бизди чакырсын. 56лар онан кийинки жылы сиздерди чакырат 70 жылдыкта. Ошондо.